Себеби 30 жылдан бери үйүлүп калган экономикалык кризисти калыбына келтирүү үчүн 1-2 жыл жетишсиз экенин баарыңыздар жакшы билесиздер. Бирок ошентсе да жакынкы аралыкта экономикалык абалыбызды жөнгө салып 2-3 жылдан кийин кризистен чыгып кетерибизге толук көзүм жетет. Ал үчүн бизге саясий стабилдүүлүк зарыл. Акыркы 30 жылда бир эле нерсе калыптанып калган. Ал коррупция. Жөн эле коррупция эмес, саясий коррупция, экономикалык коррупция жана кыландык башкаруу. Мындан ары мындай акмакчылыкка жол бербейбиз. Жазуучу агабыз Чолпонбек Абукеев айткандай, биздин айылдын коррупционерлерине тийбе, кошуна айылдын коррупционерлери менен күрөшө бер деген тайкы ойдон алыс болушубуз керек. Биз мурдакы бийликтегилердин катасын кайталабайбыз. Бардыгы ачык болот. Алтынчы октябрь күнү аянтка чыккан эл иллюстрацияны аянтта кылабыз дешкенде элден суранып, баары мыйзам чегинде жасайлы. Ошого макул болгула дегенимде баарыңыздар макул болгонсуздар. Кудай буйрса, ошол убадамды аткарам. Мамлекетибиздин 5 миллиард долларлык тышкы карызынан кутулалы. Ага жетүү үчүн баарыбыз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаралы. Биз кыйынчылыкты ынтымак менен, биримдик менен жеңерибизди унутпасак. Атаандаштарыма Кыргызстандыбыздын келечеги, өлкө тагдыры үчүн жеке кызыкчылыктарыбызды сүрүп чыгарып, бирге олтуруп, кеңешип, кеңири маектешип, ынтымак менен биримдикте иш алып барганыбыз эң туура деп айтып кетерлим. Менин жүрөгүмдө кекчилдик, өч алуу же таш боордук деген терс сапаттар жок. Менде бир гана Кыргызстанды бакубат, өнүккөн өлкөгө айландырсам деген тилек бар. Урматтуу мекендештер, келиңиздер, Кыргызстаныбызды кубаттуу мамлекетке, элибизди ынтымактуу элге айландыралы. Ар бирибиз экенчил бололу.